Негизи мындай кесип салыпчы, кээ бирөөлөр жана идишке Коробкасы. салышат го. Идишке салбай эле, могу зажим деген бар бизде, мындайчы, мындайынан бекитип койсо кереги жок да. Ушул Эми жакшы экен. И мен ушинтип эле колдоном, үйдө күндө алып келгем. Мерный ложкасын билесиздер, э? Мерный ложкасын мындай деп коеюн, азыр мындайдан кылайын. Бул эмне порошок? Бейби. Бейби детский го, э? Мен ошо колдонбогом го порошок. Мен дагы ошо порошок Фаберликти эле колдонобуз да, так. Балам машинасы жок, ошондой детский эме алып алып коюш. Мындайга тийгизген да. Фаберлик болуп атат, э? Көбүрөөк коюлду, э? Бул негизи порошок эмнеси менен жакшы? Гипоаллергенный. Азыр көпчүлүк кишилер аллергия, э? Каждый третий эле болуп калды го аллергия, даже жаш балдар. Ошо балдарга алып берсеңер болот. И астматиктерге дагы өтө сонун порошок, аябай жакшы порошок. 0+. Балдар төрөлгөндөн баштап порошок бөлбөй эле, для всей семьичи, муну алып коюп эле колдоно бересиздер. Безфосфатный, составында фосфат жок, химикат жок деген. Мынакей, билинет сразу эле. Чечме. Мисалы, биз кандай порошок менен жууп, мисалы, үй бүлөнү эме кылып атабыз да. Ден соолук үчүн да, мисалы, аял кишилер, э, туурабы? Туура порошок, мисалы, туура мындай прокладки, туура эме, зыяны жок продукцияларды колдонсок, өзүбүзгө, үй бүлөбүзгө, ден соолугуна кам көргөн болобуз. Үй.